Жалпыңыздарга ассалам алейкум, урматтуу биздин каналдын катталуучулары! Бүгүн сиздерге Баш Булактын центринен сатылуучу 6 сотых жер тилкеси боюнча маалымат бергени келдим. Таза суу бар, достор, агын суу бар, свет келген, мечиттин жанында, садиктин жанында. Бир аз эле түшүнсөңүздөр, мектеп бар, мектеп, садик, мечит, таза суу, агын суу, свет баардыгы келген, тегиз үй салганга даптаяр, документтери так. Ушул 6 сотых жер тилкеси сатылат. Эгерде кимге кызык болсо, ушул видеону акырына чейин жакшылап көрүп, биздин каналга катталып кетиңиздер. Туугандар, мен турган жер Ош Алай трассасы, Баш Булак айылынын центри болуп калат. Ош жагынан келе жатканда Баш Булак айылынын центрине келип, мына ушул көк заправканы көрсөңүздөр болот. Ошондон бир аз жүрүп келгенден кийин оң тарапта ушул көчө менен түз бул жака чыгып кетесиздер. 500 метр чыксаңыздар, сол тарапта сатыла турган жер участкабыз жайгашкан, садиктин жанында, жол асфальт. Туугандар, мына жерде Алтыбай Ажы Албаев көчөсү болуп калат экен. Ушул көчө менен түз чыгып барсаңыздар, бул жактан Алайга кетсеңиздер болот. Туугандар, трассанын боюнда тегиз, өтө сонун жер тилкеси сатылат, өтө срочно, сонун баа коюлду. Достор, мына жерде көрсөңүздөр, садик жайгашкан, мектеп бир аз ылдыйда, мына жерде мечит бар экен, таза суунун мына жерде кудугу бар, таза суу бар. Достор, ушул жер кыскасы 20га 30, 6 сотых тегиз жер тилкеси. Буюрса, келип мына ушул жерден беш кошкон элден, туугандар, урматтуу чоң алайлык, алайлык туугандар, ушул жерден сонун жерди алып, үйдү салып жашай бересиздер. Мечиттин жанында, беш убакыт намазга мечитке чыгып, мечиттин жанында сонун үй салсаңыздар болот. Мына жерде сонун үй бар экен. Ушул сыяктуу үй салып, беш кошкон элде, жаңы конушта, буюрса, иншалла, үйлүү болсоңуздар болот. Таза суудан, агын суудан, светтен эч кандай проблема болбойт. Келип, буюрса, ушул жерден сонун жашоону баштасаңыздар болот экен. Ош шаарына болгону бир 20 мүнөттүк жол, Ош Алай трассасынан болгону 500 метр кирсеңиздер эле, центрден мына ушул жер сатылат. Баасы 33 000 доллар, дагы кичине сүйлөшүү жолдору буюрса болот. Туугандар, өтө сонун жерден ушул жерди алып калыңыздар. Ээсинин номерин ушу экранга сонун кылып жазып койдум. Келип, мектеп, садиктин жанынан, мечиттин жанынан ушул жерди алсаңыздар болот экен. Жалпыңыздарга ассалам алейкум.